Чемиң эртең эринбей. Мунуң улам эле эңкейет, кайната көргөн келиндей. Оңдоп койсоң болобу? Аалы келет дегенден стойканы оңдо, оболу. Үчөөлөп бирге биригип бир микрофон аалыга кое албай койсо болобу? Комузуң болсо биякта. Эми мен амандашып алайын, амансыңарбың, агайын, эсендешип алайын, эсенсиңбиң, агайын? Мынабы жерде кимдер бар, аралатып карайын, ырдайын десем силерге, тетиги турган экран негедир мешает этет бу жерде. Тиякта турса экран, элдер мени карабай ары көздөй караса, мен артында туруп не кылам? Ачыгын айтып ырдайлы, ким көрүптүр мындайды? Күзгүнү сүйгөн кыздардай өзүңдү карап ырдаган өтө эле неудобный турбайбы? Өчүрүп салчың, оператор, жөн эле элди карап ырдайлы. Курбу курдаш кошулуп теңди карап ырдайлы. Мынабы жерди карасам, Ош, Баткен, Жалал Абадтан, Ысык Көл, Нарын тараптан, Кенен, Чүй, Бишкек, Таластан, жети облус жеримен, 7 миллион элимен коноктордун баары бар. Айрымдары кыргызга эмгеги менен таанымал. Карап карап олтурсам, аксакал бар, каары бар, апаларым дагы бар. Алардан дагы амандык ырым менен атайын сурабай кетсем таарынар. Кыскасы, келген коноктор бар болгула баарыңар, баарыңарга бул жерде амандаштым силерге. Андан кийин көпчүлүк, мен сол жагымды карайын, бүгүнкү тойдун ээлерин ырыма кошуп алайын. Мындан 5 жыл мурун илгери аалынын ушул билгени, анда дагы карачы, нургүлдөй болгон жеңебиз 50гө жашы киргени. Карап карап олтурсам, 18-жылында же 19-жылында, таамай айтсам, чынында болгондо да, карачы, кычырап кыштын айында, 11-беле, а балким февралдын айында, кыскасы, ошондо дагы тетиги «Салкын жай» ресторанында Эркин Рыскулбеков анда тамада болгон чагында, ошондо дагы келди элем, от души ырдап берди элем. Ошондон бери карата карачы, бүгүн байкебиз өзү той кылып жатат деп, байбичесинин келип тоюнда, өзүнүн тоюнда келбей койсоңуз, анда үйдө чатак деп. Ошон үчүн атайын балдарыңыз чакырып, убакытым жок десем, телефондон бакырып, касапчы балдарды көргөндө коркконуман бияка учуп келдим шашылып. Эмесе келдим бу жерге эрмек болуп калайын, ыр ырдайын силерге. Айланайын байкем ай, 60ка келгенде куттуктабай кантем ай? Эми бүгүн карасам, ойлонуп кетип баратам, 60ка чыкты дегенге ишенбей турбуз, жанатам. Э, байкем, мага окшогон бу дагы сары киши турбайбы, жүрөктөрдүн көбүнө дары киши турбайбы? Сары кишилерди көрсөм эле, бир тууганымды көргөнсүп эзиле берме жайым бар, бир тууганым экен деп сезиле берме жайым бар. Албетте, сары болдум сизге окшош, значит, менин багым бар. Эми, байке, нетейин, көргөнүмдү ырдай кетейин. Акындар минтип ыр айтат, кээ бир жерин чырайтат, чырайткан менен чын айтат. Сиз мына бул Бакыт балаңыздын классташы элең окшошсуз го, сиздин 60та деп ким айтат? Бирок 60ка чыктым деп байкем бизди муңайтат. Мындан 60 жыл илгери аалынын ушул билгени, анда карап олтурсак, 64-жылында, ошондо да кадимки 11-айдын число 11и, ошондо тетиги Саркамыш деген айылда төрөлүпсүз. Маалында Керез апамдын жанында Сагындыктай атаңыз сизге көрүп камылга, билимдүү кылып чоңойтуп, досторунун сабында эрезеге жеттиңиз, эл уулу болуп өстүңүз. Купулга толуп турган маалда, болуп турган маалда Ысык Көлгө байкабай кайрымакка түшүп кеттиңиз. Ошондон бери карата жеңебиз менен жанаша ийгиликтерди жаратып, элге куруп тамаша. Кийин карап олтурсам, мына бул Бакыт деген балаңыз. Балаңызды караңыз, атанын жолун жолдоптур, атанын камын ойлоптур, менчилеп чыгып Таластан Нарынга күйөө болбоптур. Ошончонун ичинен, ой, кайра эле Ысык көлгө барыптыр, Ысык көлдөн табыптыр, көп чүкөнүн ичинен сакасы болуп калыптыр, карышкыр тон ичиктин жакасы болуп калыптыр, айланып келип атасынын бачасы болуп калыптыр. Азыр болсо бу жерде той өткөрүп, силерге жанатан бери тик туруп, жалпыңар үчүн иш кылып, балдарыңыз жүгүрүп, ак кызматка сүйүндүп, ушундай тураңа көрсө өтөт экен тирүүдүк. Анан дагы бул жерде небере деген небере, өз балаңа караганда небере таттуу эң эле. Неберелерди жетелеп, бар болгула дегеле, неберелерди бакканга Кудай Таалам күч берсин. Байкем менен жеңеме эмир менен элимдей эки неберең бар экен, эсен болсун, жан эсен. Бүгүн бирге жашы толуптур, эгиз экен экөөсү, эгиз, эгиз, эгиз деп, телегей тегиздеп, беш баланын кенжеси, Кудай берген пендеси, ошол үйдүн эркеси, Каныбектин баласы кыз Буурул экөө, карачы, кубанып турган убагы чоң атасынын тоюнда, ошону да кошо кетсеңиз деп жана менден сурады. Кыскасы, эгиздериңиз көбөйүп, төрт тарабы төп болсун. Ушул балдарда буюрса акыл болсун, эс болсун. Ушул балдар чоңоюп, мекенге кубат чеп болсун. Ушул балдар буюрса эл башкарган бек болсун. Ушул балдар буюрса ар кайсы жерден иштесе, ишинде дайым шеф болсун. Ушул балдар буюрса асыл балдар болсо экен, мекенине ар дайым жакын балдар болсо экен, атагы чыккан кыргызга баатыр балдар болсо экен, жан дүйнөсүн ыйманга каныктырган уул болсун, ар бир кылган жумушун калыс кылган уул болсун, коррупцияны боюнан алыс кылган уул болсун, кыргыздарды дүйнөгө чачыратып ийгенден намыс кылган уул болсун, Кытайдын карызын кутулуп, Кытайдын өзүн кыргызга карыз кылган уул болсун. Келечекте буюрсаң, ушулар алтын муун болсун. Анан балдарыңызды карасам, дагы да ойлонуп бет кетип баратам. Мына бул турган Каныбек, о, Каныбек чырагым, ушу сен айтып жаткан убагым кулагыма бир нерсең айтчу немедей, эч нерсени кенебей же муштап ийчү немедей. Тияка турчу кичине, өзүң балбан немең экенсиң, неудобный кылбай кишиге. Эй, Бакыт, капталдан басып чыктың го, айта элек сөздүң уктуң го. Бүгүн акемдин тоюң экен деп жасатып келген жаңы эле прическамды буздуң го. Акын деген ушундай: көргөнүн кошот жамакка, көргөнүн ырга салат да. Тойдон акын ырдаса, кыргыздын салты боюнча башына калпак кийгизип, жонуна чапан жабат да. Калпакты го бердиңер, чапаныңар каякта? Эми айланайын чырагым, мен ушундай немемин, силерди эл күлсүн деп жөн эле тамаша кыла беремин. Айланайын чырагым, мынабы турган карындаш, ушунчалык шоксуңбу? Кудага деген чапанды шашып көтөрүп келген жоксуңбу? Айтайын сөздүн оболу, акынга көңүл бурдуңар, өзүм тердеп атканда тим эле койбой чапанды ырас эле кылдыңар. О, айланайын сулуулар, ала турсаңар болобу? Көк пакетке апарып сала турсаңар болобу? А дегенде биринчи агама нормальный ырдап коелу. Мен ушундай баламын, көргөнүм ырга саламын, бербей жаткан чапанды да доолап атып аламын. Чапанды алмайынча кетпеймин, алгандан кийин таямын. Эми илгери биздин апалар 10 бала төрөп берчү экен, 10-унчу менен зорго баатыр энелик келчү экен. Азыркылар жетини гана төрөсө, баатыр болуш эрте экен. Келиниңиздин кенжеси, Кудай берген пендеси, ал дагы кыз Буурулдай келиниң бешөөнү катар табыптыр, артына чыйыр салыптыр, бешөөнү сонун багыптыр. Баатыр энең алууга буйруса эки эле патрон калыптыр. Көрсө тиги уулуңуз Каныбекти айтам, угуңуз. Өзү 35ке толуптур. 35ке толгончо беш балага ата болуптур. Өзү эт сатам деп көчөдө эле иштебей, үйдө да нормальный иштеп коюптур. Айланайын чырагым, ден соолук берсин Кудайым. Албетте, ушундай көп балалууларды көргөндө негедир жүрөгүм ээрип турамын. Кыргыздын саны көбөйсүн, чыгаандар чыгып, кечеги Чыңгыздын саны көбөйсүн, көк асмандай жайнаган жылдыздын саны көбөйсүн, жаркыраган бактылуу уул кыздын саны көбөйсүн. Бата алгандар зор болот, бактысы ташып мол болот. Бата алуунун негизи баардык жигит ойлонот. Азыр дагы карачы, аталарына той кылып, бата алсак деп ой кылып, элдин баарын чакырып, ресторанга батырып, балдарыңыздын улуусу Бакыт экен, сулуусу, кийинкиси Каныбек, коштоочу болуп туруучу Айперим менен Айгерим. Бирөөсү болсо оң канат, бирөөсү болсо сол канат, кош канаты бар адам келечек узак жол барат. Анан дагы айтаарым, эми байкең, өзүңүзгө келейин. Жанагы 60 жаш жөнүндө аз көптүр ырдап берейин. 60 деген 60, 60ка чыкканда моминтип жыйналып келип, калкыңыз эл менен бирге куттуктоо акындык биздин парзыбыз, таң акындык биздин шартыбыз. Өзү Токтогул деген кандай жер? Таланттуулар мол чыккан, ааламдан аз андай жер. Токтогул деген нурлуу жер, Токтогул деген сырлуу жер, Токтогул деген ырлуу жер. Түндүк менен түштүктүн ортосунда жайгашкан жанагы Токтогулдун эл журту илгертен бери кайратман. Торкендин бийик бели бар, илбой камаздарды жайлашкан ошондой жердин баласы. Ысык Көлдүн ак куусун илип кеткен карачы, көлдүктөр кыйын болорун билип кеткен карачы. Азыр келген элден кем угам, билесизби, мен угам, көлдүн күйөө балдарың аябай өнүгүп атат деп угам, илбой кызматка барышып көнүгүп атат деп угам. Байке, сиздин таң ачылып дайым жолуңуз, куттуу болсун тоюңуз, эл ичинде эркелеп дайымаң эсен аман болуңуз. Токтогулдун өзүндө таланттуулар мол чыккан, карап карап олтурсам, акындан эле он чыккан. Жазгандарың алардын кабат кабат том чыккан. Анан дагы бул жерде жалаң токтогулдуктар олтурат. Таланттууларды көргөндө булардын баары карачы алаканчаак кол сунат. Токтогул десе негедир илбой акын ырчылар тизеси титиреп толкунат. Анткени өкмөттүн планын алар жалаң ырчылар менен толтурат. Ырдай албайм дегени керебет он созушат, мен ырдабайм дегени жамакташат, кошушат. Токтогулдун эң начары деген ырчысы биздин кыйындардан да озушат. Ошондой жердин уулусуз. Азыр 60ка келгенде той өткөрүп турусуз. Эми байкен, этейин, 70ти желкелеп, 80де дагы эркелеп тоголотуңуз. 90ду Кудайым делең унутпас. 90го 10ду кошкондо 100гө жашы келгенде той өткөрүү элдерге анда да насип кылсын Кудайым силерге ырдап бергенге. Ал кезде мына мен дагы кыйла жашка барармын, ошондо келип куттуктап бурдогу мен да жарармын. Эгерде ошондо жарасам, комузун ботпоң алармын, ошондо дагы коргуштатып кызыл тилди чабармын. Байке, буйруса, дагы дагы буйруса, узак өмүр сүрүңүз, эсен аман жүрүңүз, балдар менен чурулдап базар болсун үйүңүз. Канча болсо чачыңыз, ошончо болуп жашыңыз, бүгүнкүдөй жаркылдап бүркөлбөй кабак кашыңыз. Кыргыздын кылып кызматын кылымдан арың ашыңыз. Жеңемди колдон жетелеп, Нургүл жеңем экөөлөп, неберелерди бөпөлөп, бийиктегиле көкөлөп, эл ичинде эркелеп, чөбөрөлөрдү желкелеп, кыскасы, жүрүп жүрүп олтуруп 110 жашка да толуңуз. 110 жашта да ырдайын, эң сонун болсун тоюңуз. 110 жашта да чогултуп, мунабы турган жегижааттын баарысын толук көрүңүз. Ал кезде сизге эч ким бата бере албайт, наоборот, сиз элге бата бериңиз. Анан 110 жашка чыкканда же WhatsApp группага кире албай, же жаңылык окуп биле албай, же неберелери тил албай, же классташтар түгөнүп, жаңалары менен жүрө албай кыйнала баштайт тениңиз да, кысыла баштайт демиңиз. Ошондо неберелердин богуна тайгаланы көрүңүз. Ага чейин буйруса аман жүрө бериңиз. Анда да агайын тууган топтолуп, жалаң асыл сөздөр козголуп, жалаң бата беришсин. Жан дүйнөңүздү байыткан ушундай жакшы адамдар келишсин. Мынабу жерди карасам, 7 миллиондун ичинен тандап тандап байкебиз чакыргандар келишти. Жалаң бата бере алган акылмандар келишти. Жан дүйнөсү сөзгө бай асыл жандар келишти. Ушулардын батасы кабыл болсун деп тилейм. Айтар сөзүм негизге. Анан да жеңем менен жанашып, ийгиликтерди жаратып, ашпоздун кандай экени тамагынан дечеле, акындын кандай экени жамагынан дечеле, алманын кандай экени сабагынан дечеле, күлүктүн кандай экени аягынан дечеле, жигиттин кандай экенин аялынан дечеле. Өзүңүздү жандаган, бар кызматын арнаган жеңебиздин жасаган мен эмгегине таң калам. Айланайын жеңеке, албетте, сиз үчүн деңиз тизеден. Могу турган байкемди 110го чейин минтип баксаңыз, жеткирериңизге ишенем. Ошон үчүн буюрса, неберелердин кашында ой могунчаң элге той кылып, бата алсак деп ой кылып, узак өмүр сүргүлө да, эсен аман жүргүлө. Эми мынабы турган тамаада улам эле чыйпылыктап намёк бергенсиң мага да. Айланайын чырагым, өзү Таластын төмөн жагында, айтылуу Манас району, Чоң Капка деген айылда Шерниязовдор өзү деле бир кезде илгерки маалында ошолордун айылынан бул атактуу чыкты азыр да. Айланайын чырагым, беререк келчи кичине, сени да бир мактап койгон турамын. Жалаң Токтогулдуктун тоюнда эки Талас келиппиз, эки Талас шерикпиз. Өзү сени мактап атамын мен, мактагандай я причем? Негизи таластыктарды илгертен көзүнчө мактоо запрещен. Антсе дагы, калайык, мен ак сөздүн айтып коеюн: сүйлөсө сөзү так чыккан, сагыз кандай сак чыккан, чачы кара болгон менен жан дүйнөсү ак чыккан, элге берсе тилегин, тилеги да бат чыккан, элдин баарын башкарган, эмгеги менен макталган, макалы дагы бир сонун, катары дагы бир сонун, жалаң элдин жүргөн тоюнда сапары да бир сонун. Айланайын Нурланым, мен айтайын бул жагын. Жанатан бери көрдүңбү элдердин келип моинтип чөнтөгүмө сунганын? Негизи мына, калайык, баарыбыз иним деп жашайт экенбиз же билим деп жашайт экенбиз же илим деп жашайт экенбиз, ушул иңилер үчүн иш кылып жүрүм деп жашайт экенбиз. Жанагы чапан калпак меники, ал эми могу 500 сомурум сеники. Мен өзүмө келгенде, мени тамадаларга дайыма бөлүшө кетем. Негизи алдагының ала кой, пачың болсун, кичине тияк бияка чаба кой, андан кийин алып барып чыр чөнтөккө сала кой. Айланайын чырагым, баары бир жетиле элек жашыраак баласың. Тияк бияка чап десем, могунчаң элдин көзүнчө аалының уялтып, өпкө тушка чабасың. Таластык бала экениңди дайым билдирип саласың. Ушинтип кээде иличең уят кылат агасын. Албетте, эл күлсүн деп жатамын, курбу курдаш кошулуп тең күлсүн деп жатамын, аалы чымчып алат ушинтип тийишемин дегендер жөн жүрсүн деп жатамын. Эмесең, ырыңдын ушул аягы, уруксаат берсеңер, ушуну менен баралы. 330 конок бар, кантип тост берип жетишем дегенсип, мунун да бүркөлүп атат кабагы. Ошон үчүн жанатан мени левый көз менен карады. Уруксаатты берсеңер, ушуну менен баралы же жаргон менен айтканда, ушуну менен таялы. Ушул болсун аалынын сизге куттуктоосу, саламы. Мен да бирөөнүн баласы, бакылдатпай кечкери гана бир колду чабалы.